Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусу 1992-жылы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинде кабыл алынган. Желектин бир түстүү кызылдыгы эркиндикти жана тайманбастыктын символу. Жаркыраган алтын күн бейкуттукту жана байлыкты чагылдырат. Ал эми түндүк үй кутунун символу. Аалам катары дүйнөнү ал да канча кеңири түшүнүүдө бир айлампага бириктирилген 40 нур байыркы 40 уруунун бирдиктүү Кыргызстанга бириккендигин далилдейт. Желектеги белгилер элибиздин улуттук руханий дүйнө таанымынан жана басып өткөн тарыхый жолунан жаралып келип чыккан символдор. Бул символдордун мамлекеттик желекте айкалышта чагылып турушу дөөлөттүн сөнөрбөстүгүн, ыйыктыгын, элибиздин өткөндү унутпай, келечекке ишенимдүү кадам койгондугун белгилеп турат.